Урматтуу достор, мына мен буга чейин парламентте жыртык сатуудагы коррупция жөнүндө сүйлөгөн сөзүмө премьер министр менен башкы прокуратура жооп бериптир. Мен дагы өзүмдүн пикиримди билдирип коеюн. Мына ал жерде Абылгазыев айтыптыр, мен Жанар Акаевдин өзүнүн авирине койдум дейт. Эгерде авир жөнүндө сүйлөшө турган болсок, премьер министр Абылгазыевдин тушунда маалыматтык коопсуздукту эске албай туруп, жалаң казакстандык уюлдук операторлорго ит бекер биздин жыртыктарды бергени бул факт. Ошонун айынан азыр 5 адам түрмөдө отурганы дагы факт. Жооп берип атышатылар. Ошол жооп берүү мына жогорку деңгээлдеги кызмат абалдарына чейин жакынкы күндөрү жетет. Балким азыр эми бир саясий колдоо алып алышыңар мүмкүн. Бирок бул көпкө узабай туруп, бул сөзсүз мындай жооп берчү күн келет деп мен ишендирип кетким келет. Ошол эле убакта мына КТ Мобайл деп өзүнчө уюлдук оператор ачып, Мегакомдун бюджетинен 345 миллион сомду бөлдүрүп, бирок ошол компанияга премьер министр өзүнүн бажасынын баласын жетекчилик кызматка коюп, бирок акыры келип мына ал компания дагы мына банкроттук абалга келип кептилди. Иши жүрбөй калды. Эми ошол үчүн дагы ким жооп берет? Ошондой жактан алганда ким авир жөнүндө маселе козгош керек? Бул мындай айдан ачык көрүнүп калды. Эми башкы прокуратура жооп бериптир. Жыртыктарды ордуна биз мурда эле кайтарганбыз. Бул жерде Жанар Акаев биздин эмгекти мындай өзүнө менчиктеп атат дегенсип бардык сайттарга мындай жооп берип атат. Эми ошону эмне үчүн мурда айтып койгон жоксуңар? Эмне үчүн аны басып мындай маалыматты жашырып жаттыңар? Же ушул жерде дагы премьер министрдин аты аталгандан кийин күмөндүү жагдайда балким билинбей калышы мүмкүн деп маалыматты элден жашырып аттыңарбы? Мисалы ошондуктан биз бул жыртыктарды ордуна кайтардык деп мурдараак маалыматты таратып, элге ачык айкын кабарды бериш керек эле. Эми ушунчалык оперативдүү болуп, макул, менин ар бир сөзүмө жооп берип атсаңар башкы прокуратура. Мунуңар жакшы, эми дагы жооп берип койсоңор. Ушундай бир сенсациялуу эл күтүп аткан суроолор бар. Дачасы боюнча иш эмне болду? Батукаевди экстрадициялоо маселеси эмне болду? Бажыдагы жанагы контрабандалык чуулгандуу иштер эмне болду? Ушул үч суроого мага тез арада жооп берип койсоңуздар. Анткени мен кечээ фейсбукка берген маегим үчүн дароо реакция кылып жооп бердиңиздер. Эми буга дагы жооп берип койсоңуздар. Элдин бардыгы ушундай чуулгандуу маселелерге жоопту күтүп атат. Рахмат. Анан албетте биз кайтарганбыз башкы прокуратура жыштыкты өз ордуна дейт. Бул силердин милдетиңер. Бул силердин күнүмдүк жумушуңар. Силер ошону жасашыңар керек. Эгерде жасабасаңар ага жооп бересиңер силер.